Кусейин Карасаев атындагы Ысык Көл лицейинин башталгыч мектебинде кыргыз тилинин 29 жылдыгына карата «Каракол шаарынын тургундары эне тилин канчалык деңгээлде билет?» деген темада окуучулар тарабынан уюштурулган социалдык суроо жооп өткөрүлдү. Манас ата калтырган бул белеги, ой, мекен үчүн чептей туруп берели, ай, эрине тийген кереги, ой. Саламатсызбы? Сизге бир суроо бергенге уруксатпы? Кыргыз тили, кыргыз гимни качан, авторлору ким? Кыргыз гимнинин авторлору ким? Кыргыз тилинин авторлору Гимн, Дубанаев гимн. болчу. 92-жылы чыккан Дубанаев, Жалил Сыдыков, Кулуев, Молдобасанов, Кулуев. Рахмат, туура. Рахмат. Дагы бир суроо. Эми дагы бир суроо: Семетейдин чоң апасы ким? Вот ошону билбейт экенмин. Макул, чоң рахмат. Күч кошуп элдин демине, ой, алдыга умтул темине. Саламатсызбы, мен Хусейин Карасаев атындагы Ысык Көл лицейинин башталгыч класстардын окуучусумун. Сизге бир суроо сураса болобу? Кыргыз тилинде канча жөндөмө бар? Алты жөндөмө бар. Илик жөндөмөсүнүн мүчөсү кандай? Илик жөндөмөсүнүкү. Оозунан чөп албаган деген кайсы маанини түшүндүрөт? Жоош адамды айтат, кой оозунан чөп албаган. Рахмат. Рахмат. Саламатсыздарбы, мен Хусейн Карасаев атындагы Ысык Көл лицейинин алтынчы классынын окуучусумун. Айтым Айжамал, сизге бир суроо берсем болобу? Кыргыз тилинен эне жөнүндө бир макал айтып бересизби? Эне жөнүндө: бейиш эненин таман астында. Рахмат. Экинчи суроо: Алыкул Осмоновдун бир ырын айтып бересизби, бир куплет ырын. Ысык Көл кээде тынчта, кээде толкун, толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырдуу мындай жолдош күткөн жокмун. Рахмат. Мен Кусейин Карасаев атындагы Ысык Көл лицейинин башталгыч мектебинин алтынчы А классынын окуучусумун. Сизге бир эки суроо берсем, уруксатпы? Биринчи суроо: кыргыз тили качан жана канчанчы жылы мамлекеттик тил болуп кабыл алынган? 92 болуш керек эле. Кийинки суроо: Семетейдин чоң апасы ким болгон? Рахмат сизге. Саламатсызбы, мен сизге бир суроо бергенге уруксатпы? Менин атым Аэлита. Эми кыргыз тили качан кабыл алынган? Мамлекеттик тил 89-жылы кабыл алынган, 23-сентябрда. Рахмат. Дагы бир суроо: Семетейдин чоң апасынын аты ким? Каникей. Жок, чыйырды болчу да. Саламатсызбы, менин атым Атай. Мен Хусейин Карасаев атындагы Ысык Көл лицейинин башталгыч класстардын окуучусумун. Сизге суроо, бир эки суроо сураса болобу? Болот. Кыргыз тилинде жөндөмөлөрдү атап бериңизчи. Жөндөмөлөрдүбү? Э. Атоо, силик, барыш, табыш, атыш, чыгыш. Рахмат. Анан экинчи сурообуз. Алыкул Осмоновдун ырын айтып бергиле, бир куплетин. Бир куплетин биле албайм, но сен ооруба, мен ооруйм, ата журтка таанып. Рахмат. Чоң рахмат. Саламатсызбы, менин атым Булат. Мен Хусейн Карасаев атындагы Ысык Көл лицейинин башталгыч мектебинен келгем. Мен алтынчы А классынын окуучусумун. Сизге бир эки суроо берсем, уруксатпы? Биринчи суроо: сүйлөмдүн айкындооч мүчөлөрүн атап бересизби? Айкындооч мүчөлөрүн: аныктооч, толуктооч, бышыктооч. Рахмат. Экинчи суроо: «Жумуртканын кырын издөө» деген фразеологизмди кандай түшүнөсүз? Жумуртканын кырын издеп, бул эми адамдарга тиешелүү болот бул сөз. Мисалы, бирөөнүн катасын издеп, ошондой түшүнөбүз да. Дагы суроолор барбы? Болду, рахмат. Кыргыз эли кең.